3-cü dekabr el aralık mümkünçülüğü çektilgen adamdardı korgoo күнү. Группа КМТШ-2019 даярдаган Таирова Сезимгүл. 1992 жылы мүмкүнчүлүгү чектелгендердин 10 жылдыгынын аягында 1983-1992 жылдары Бириккен Улуттар Уюмунун генералдык ансамблеясы өзүнүн номер 47-чи 3-чү резолюциясы менен 3-чү декабрь эл аралык мүмкүнчүлүгү чектелгендер күнү деп жарыялаган. Бул жарылыктын максаты мүмкүнчүлүгү чектелгендиги бар адамдарды коомдун түзүмүнө киргизүү, өнүктүрүү, мүмкүнчүлүгү чектелгендер жөнүндө билимди жогорулатуу жана колдоо болгон. Ден соолугу таза адамдардын бардык органдары өз орду менен так иштейт. Бирок керектүү кыймылдарды жасай албаган адамдар да кездешет. Андай адамдарды травмадан, оорудан же органикалык жетишсиздиктерден улам чектелүүсү пайда болгон. Алар ден соолугу чектелген же мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар. Кыйынчылыктарга моюн сунбай, алардын айрымдары турмушта чоң ийгиликтерге жетишип, белгилүү атак даңктуу болгон учурлар көп. Улуу композитор Людвиг ван Бетховендин кулагы каттуу болгон, бирок бул кемчилиги ага жолтоо боло албаган. Ал жараткан музыка дүйнө өлгөндө гана жок болот. Каттуу оорудан кийин Американын президенти Теодор Рузвельттин 2 путу тең иштебей калган. Бирок эл аны 4 ирет президенттикке шайлаган. Азыркы кезде ден соолугу чектелген спортчулардын олимпиадалык оюндары өткөрүлүп турат. Ар кандай өлкөлөрдүн спортчулары бул оюндарда организмдеги жетишпегендиктер бактылуу турмушка эч кандай кедергисин тийгизе албастыгын далилдеп келишет. Үй менен кирпик какпай түнөп көрдүм, жанымды чоң казатка сүрүп көрдүм, туу кылып жарым жанды турмуш менен төшөккө жатып алып күрөшкөнмүн деген ырды маркум акын Өмүркул Кулбаев жазган өзүнүн эрте жашында буту баспай калган тагдырын айтып анын сыңарындай арабызда турбаса же кырсыктап майыпка айланган пенделер бар. Мүчөлүштөн мүңкүрүп калбастан кайра чыйрылган жандарды көрүп тирүүлүк деген ушул турбайбы дейсиң аргасыздан. Stop!